Мегаком сатылган күнү байланыш үзгүлтүкө учурады. Путин Кыргызстанга келди. Өлкөдө доллар кымбаттап жатат. Күндүн кыскача кабарларын алдыда айтып берем, саламатсызбы? Бүгүн 12 октябрда эртең менен Кыргызстанга расмий сапар менен Орусиянын президенти Владимир Путин келди. Манас эл аралык аэропортунан аны министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Акылбек Жапаров тосуп алды. Орус лидери күчөтүлгөн күзөттүн коштоосунда мамлекеттик резиденцияга жеткирилди. Кыргыз өкмөтүнүн маалыматына караганда Путин Садыр Жапаров менен сүйлөшүү жүргүзөт жана 13 октябрда Бишкекте өтө турган көз каранды эмес мамлекеттер шериктештигинин президенттеринин жыйынына катышат. Бул күндөрү кыргыз-орус кызматташтыгын бекемдөөгө багытталган бир топ иш-чаралар уюштурулуп жатат. Путин Канттагы авиабазага дагы барат. Ошондой эле ал бүгүн Атабейт мемориалдык комплексине дагы барды. On birinci oktyabrda Kırgız parlamenti Rusiyanın havadan korgonuu sistemaların jaygaştıruu üçün Канттан 5 гектар жер бөлүп берүү тууралуу мыйзамды дароо 3 окууда карап бир добуштан колдоп берди. Бул арада Путин Жапаровту стратегиялык өнөктөштүк жана союздаштык мамилелерди чыңдоого кошкон салымы үчүн ардак ордени менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Белгилей кетсек, Владимир Путин Орусия Украинага кол салгандан бери экинчи ирет Кыргызстанга келди. Мамлекеттик өнүктүрүү банкы мамлекеттик Мега уюлдук операторунун 100% акциясын сатып алды. Уюлдук компаниянын баасы 14 миллиард 800 миллион сомго бааланды. Ал эми кечээ Мегаком сатылган күнү жарандар байланыштын үзүлгөнүнө массалык түрдө арызданышты. Бул боюнча компания кийинчерээк түшүндүрмө берип, көйгөй башкы каналдагы оптикалык кабелдин үзүлүшүнө байланыштуу экенин, учурда калыбына келтирүү иштери жүрүп жатканын билдирди. Компаниянын техникалык адистери көйгөйдү мүмкүн болушунча кыска убакыттын ичинде чечүү боюнча иштеп жатышат. Учурда кызмат көрсөтүү калыбына келтирип жатат. Жана жакын арада абоненттерибизге сапаттуу байланыш кызматтары көрсөтүлө баштайт.
Эске салсак, буга чейин Мегакомдун сатылышына карата бир нече сындар айтылып келген. Коомчулук Садыр Жапаровдун кезинде Мегакомду сатууга каршы чыгып жүргөнүн эске салышкан. Бул сындардан кийин президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев ишкана сатылганда деле мамлекеттин карамагында каларын жазган. Эми парламенттеги депутат Жанар Акаев байланыш компаниясы Максим Бакиевдин өнүктөшү чуулгандуу иштерде аталган Алексей Шершов артында турган ишкананын колуна өтүп кетерин айткан. Биздин Мегакомду дагы мына ошол Судец, Алексей Шершов бүт бары биригип алып ушундай бир коррупциялык схема иштеп жатышат. Сиз менимче ушул маселени алдын алганга күчүңүз жетет. 2010-жылдагы апрель инкылабынан кийин убактылуу өкмөт Альфа Телеком компаниясынын 49% улутташтырган. 2014-жылы компания толук бойдон мамлекеттин карамагына өткөн. 2022-жылдын аягында мега сатыкка коюла турган 30 ишкананын катарында экенин 19 миллиард сомго бааланып жатканы маалым болгон. Президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев президенттик администрациянын жаңы имаратынын курулуш иштери менен тааныштырды. Туманбаев алгачкы долбоордо Ак үйдүн аянты 17 миң чарчы метр болгонун айтып, кийин президенттик администрациянын кызматкерлери 39 миң чарчы метрге кеңейттиргенин белгиледи. Мурунку берилген компанияга өзүңүздөр жакшы билесиздер, ушул жерден ошол 17 миң квадрат метр 16 гектар жер менен деп биз жумушка келгенге чейин сүйлөшүүлөр болгон экен. Бирок тилекке каршы азыр аянты чоңойгонуна байланыштуу мына ушул урматтуу президентибиздин жеке көзөмөлүндө болуп ушул 24 гектар жер мына ушул салып жаткан компаниянын эсебине берилди. Бүгүнкү күндөгү аянты 39 миң квадрат метр. Акча каражатынан дагы кетирген акча каражаты ушул урматтуу президентибиздин канча кырыш аштын көзөмөлүндө турат бул. Ошон үчүн биздики жок дегенде 8-9 эсеге арзан бүтүп атат бүгүнкү күндө. Мына ушул бул президентке дагы же бир башка өкмөт башчыга дагы өзүнүн үйү эмес. Бул ушул биздин мамлекетибиздин бүгүнкү жүзү. Ушундай имараттар салыныш керек. Мамлекетибиз астыга жылып баратат. Мунун баардыгын биз жакшы ой менен, жакшы тилек менен, жакшы ниет менен карашыбыз керек. Жаңы ак үйдү куруу үчүн Иншаат Строй Билдинг компаниясына башында 16 гектар жер берилери айтылган. Кийин ал 25.7 гектар алганы белгилүү болгон. Буга чейин президент Садыр Жапаров КМШ саммитине келе турган президенттерди жаңы ак үйдө тосорун билдирген эле. Бирок курулуш иштери бул убакытта бүткөн жок. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. 1-май райондук соту митингдерди өткөрүүгө тыюу салынуу ушул жылдын аягына чейин, тагыраагы 31 декабрга чейин узартты. Соттун чечимине ылайык Жогорку Кеңештин Россия Федерациясынын элчилигинин имаратынын жанында, Ала Тоо аянтында президенттик администрациянын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин алдында тынч чогулуштарды жана митингдерди өткөрүүгө тыюу салынат. Митингдерди бир гана Горкий сейил багында гана өткөрүүгө уруксат берилди. Бишкектин Октябрь райондук соту 11 октябрда Элет Хаус курулуш компаниясынын жетекчиси Тимур Фазиевди 9 декабрга чейин камакка алуу чечимин чыгарды. Соттун маалыматтарына караганда Тимур Фазиевке кылмыш жаза кодексинин 222 беренесинен кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди мыйзамдаштыруу айыбы тагылууда. 10 октябрда бир катар басылмалар Фазиев Кремтөбөл Камчы Гөлбаевдин ишине байланыштуу кармалганын жазып чыгышкан. Атайын кызмат буга чейин кылмыштуу топторго тиешеси бар бир нече адам кармалганын, анын ичинде ишкерлер дагы бар экенин билдирген. Ал арада бүгүн 12 октябрга карата Кыргызстанда акча алмаштыруучу жайларда доллардын курсу жогорулап 89 сомдон ашты. Маалыматка ылайык сатуу курсу орточо 89 сом 22 тыйынды, сатып алуу 89 сом 1 тыйынды түзүүдө. Маалыматтардын бүгүнкүгө алынган топтому ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.